Кыскасы, азыр бир агабыз, биз деле өзү жакшы тааныбайбыз, жөн эле жолугуп, чакырып, менин жардамым болсун деп, Хамза менен Асланга 100 000 доллар акча берди. Акчасы 100 000 доллар берди. Видеонун деле кереги жок, жөн эле Алла ыраазычылыгы үчүн депчи. Кудай буюрса, дагы бүткөн болсо, дагы жардамыбызды көргөзөбүз депчи. Бул 100 000 доллар, бул чоң акча да, чындап. Мындай чындап бергенге өтө оор акча. Кээ бирибиз буну бир өмүр кармабай деле өтүп кетип атабыз, туурабы? Чоң рахмат сизге. Алла ыраазы болсун, мени видеого чыгарбай эле кой деди, бирок ыраазычылык иретинде башка дагы мына аттуу баштуу, мына колунда бар агаларыбызга мындай себеп болсун деп, мына бул видеону чыгарып атабыз. 100 000 доллар акчаны өздөрүнө, мына Руслан менен Самарбектин көзүнчө өздөрүнө аманат кылып тапшырып берди, жигиттер. Бул өтө чоң сумма. Мындай бул үлгү алышыбыз керек чынындачы. Кээ бир эми агаларыбыз бар, бирок бергенге кыйын болуп калып атат мындай, туура э? Ошого ар бириңиздерден суранабыз, ушул сборду жаап берип коелу. Ошол, жигиттер, бир чоң рахмат айтып, дуа кылып коебуз а ошол агабыз үчүн э. Ушундай инсандар көп болсун.